деп жазылып турат. Бул батыштын жугундусун ичкен энполор баш мыйзамды жакшы окушпаптыр. 97-беренеге жетпей 10-беренеде өсүп келе жаткан муунду коргоо максатында Кыргыз Республикасынын элинин моралдык жана адеп ахлактык баалуулуктарына коомдук аң сезимине карама-каршы келген иш-чаралар мыйзам менен чектелиши мүмкүн деген. Ушуну билип туруп Конституциялык соттун мачествону энесинин уулу дегенди кабыл алып бүтүм чыгаруусу бул көкмээлик, жеткен акмактык. Капал алтын деген кумса ЛГБТ жети атабызын түшүнө кирбеген шумдукту баштап койду. Бул шариатка дагы кыргыздын нарктуулугуна да туура келбейт. Азияда кыргыздай байыркы тектүү элдер аз. Ансыз деле кыргыз кус деген кыргыз этнонимин кыргыз деп шылдыңдаган акмактардын чырагына майтамдыгы. Жети атасын билбеген жетес кулдардын чыгарган мыйзамы тектүү кыргыздын бетине сүйкөлгөн көбү болду. Шариатта жетим баланы асырап алуу чоң сооп. Бирок ал жетимге өз фамилияңды бере албайсың. Анын биологиялык атасынын аты сөзсүз берилиши керек. Кыяматта ар бир мусулман эркек менен аял энесинин аты менен эмес, атасынын аты менен чакырылат. Кыргыздын салтында кандайдыр бир себептер менен жээндерди өстүргөн тайке тагалары жээн келгенче жети бөрү келсин, жээн эл болбойт деп чоңойгондо ата журтуна кошуп берген. Ошого биз родина мать дебестен ата мекен ата журт дейбиз. Бир автобуска батпаган батыштын канализациясын ичкен ЛГБТлар, демократтар каалаган мыйзамын киргизе берип курчак кылып алды го. Келесі олар жазыптыр. Еврейлер деле энесинин фамилиясын алат деп. Ошол силерди энполорду каржылап аткан еврейлер тарыхта душманга каршы согушкан эмес. Кыздарын көрүнгөн эркектерге өздөрү салып берип, жан сактап калган. Атасын ким экенин билбеген наристелер анан еврей энелеринин фамилиясын алышкан. Ошого батыштын долларына малай болгондорго спонсор болуп атат еврейлер. Кыргыздар дагы тегин билбей калсын деп. Дагы бирөө жазып атат. Алимент төлөбөй жүргөн эркектерге бул да аз деп. Чын алимент төлөгөн лөлүн эркектер көбөйүп кетти. Андай эркектерди урук тууган менен доого жыгыш керек. Кыргыздын салтында жетимканалар болгон эмес. Жетимди дайыма абасы чоң аталар багып алган. Балдарын тирүүлүү жетим калтырып, жоопкерсиз эркектер туугандар менен кошо сөзсүз жазага тартышыбыз керек. Бул мыйзамдын максаты атасы таштап кеткен балдарды коргоо эмес. Бул эки жүздүү батыштын чөөлөрү родитель номер 1, родитель номер 2 үчүн чыгарды бул мыйзамды. Эртең лесбиянка болгон кыздарыбыз катын алып, асырап алган балдарга өздөрүнүн атын берүү максатында. Жакынкы 10 жылдыкта гей парадтар өтсө эч таң калбаймын.